эле музыка сабагы жумасына бир эле жолу берилет. Башка сабактар аралыгында бир эле жолу өтөбүз. Саатыбыз аз, анан балдар биз алып чыкпаганда ким алып чыгат? Ошо жагын аябай ойлондум дагы балдар менен иштешейин деп өзүмдүн бүт жан дүйнөмдү балдарга берип иштеп келатам. Бул эмеге ийимге катышкандан кийин мен деген көп нерсени биле баштадым, өзүмө көп нерсени кабыл ала баштадым. Мурун билбеген нерсемди ушактан үйрөндүм жана көп жан дүйнөмдү көп нерсеге байыттым деп айта алам.